Assalamu alaikum maşında keş kanalın görüşçüleri cana cazılıkçıları. Ben Karasu şarındağı yeri olgun çoğun bazarından video tartını ulantudamın. Hazır ki bu video uşul nanday bütavoy teknikalar menen uşul video audio aparatlarda tartıp ketemin köynese. Uşul çoğu birge görünüzdür. Kanday olu otat, kanday bağda, kanday tavarlar barken aziz sere görsötü keteyi. Bu jakta manda televizorlardan baştasak anda. Bu televizorlar kança olup atatken? Samsung dep atalabı? Samsung bu kitayski Samsung. Kitayski Samsung. Android bar okşoyt a? Android bar. Smart. Smart TV Android bar deyt. Android barbı je jölle smart bar? Smart jölle. Jölle smart eken a? A bul kança dediniz? Düğümü kança? 40 düğüm. 40 düğüm bası? 17. 17 000 som. Кийинкиси мына Ясин экен, а? Ясинде менин оюмча Android да бар болуш керек, а? Android бар, смарт экен болот да. Бул смарт мына. Бул смартыбы? Аха. Бул менин оюмча 43 түйүндүк окшойт, а? Бул канча болуп атат баасы? 21 000 сомдон. 22500 сом Android. 22500 сом ошондо 1,5 000 сом эле кошсо Android келип калат экен да. Голосовой бар да. А, голосовойдагы баягы управлениялар менен бар дейт. Кийинкиси Artel. Голосовойлордун Android бул 22600 сом. 22600 сом Android голосовой функциясы менен дейт. Ошол эле менин оюмча 43 түйүндүк, а? Бул. Ана мына астындагы бул оригиналбы Samsung? Бул да Китай. 50 дюймдук 4K эмес а Full HD эле? Full HD эле экен. Мынакей мына жакындатып да көрсөтүп коеюн. Smart TV экен а бул Android жок. Бул канча сом болуп атат? 25500 сомдон. Түшүнүктүү. Дагы кичинекейирак телевизорлорчу Artel. 32'likmi? 12.500 som. 12.500 som. Smart mı? Yok, простой. Aha. Samsung kaç oldu otat? 11.900. 11.900. Bardı tem простой ya bunlar. Простой bu. Üstü dövgüler, nolar smart derken. Artel'in smartı kaç oldu otat? 32'lik. 14.500 som. Skyward şu? 14.500 som. Bu da 14.500 som lan. Düşünüptü, cakşı. Жана мына көрүп аткандай жок, суу аппарат. Морозильниктер да бар экен, а сиздерде? 34 000 сатып алды. Снежка деп коёк экен мына. Снеж. Снеж дегенби? Российский. Российский. Бул канча литрлик? 700 литр. 700 литр. О, чоң экен кыйла. Баасы канча болуп атат? 43 000 сомдон. 43 000 сомдон. Аха. Бул холодильникпи же морозильникпи? Морозильник. Алма грин дегенби? Бул Кытайдыкы. Кытайдыкы. Канча болуп атат бул? 14500. 14500 сомдон 100 литрге экен, а? Түшүнүктүү. Так, дагы орточо эмечи морозильник? 23000 сомдон российский. Российский канча литр? 250 литр. Бун деле айтып кете бериңиз. 14800 сом. 14800 сом. Китайский 116 литр. Так, мына витринныңыз канча болуп атат? 29500 сом. 20. Бирюса российский дейт. Канча литр? 310. 310 литр. Жакшы. Ана эң арзан морозилкаларыңыз канча болуп калат? Ошол да, 14,5 ушул. Ушул болуп калат экен. Азыр ичинде көрсөтүп коеюнчу шуну. Ичиндегинде мынаки. Ушундай эле чакандарак дүкөн иштетсеңиздер, ушундайдан эле колдонсоңуздар болот экен. Рахмат сизге маалымат бергениңиз үчүн. Урматтуу көрүүчүлөр, могу жерде Аристон жана кондиционер саткан жерлер да бар экен. Ушуларды да көрсөтө кетейин. Мен машина келиш каналынан өзүм тааныштырып коеюн. Могу канча литрлик? 52 литр. 50 литр узкий моделден дейт. Artel. Ошондон чыкпайбы бул? Өзбекстандан келеби? Бул канчабы болуп атат баасы? 6800 сом. 3 жыл гарантиясы менен экен. Сборка Россия, өзү запчас Италияныкы дейт. Бул да 50 литр, а? Бул канча сом болуп атат? Бул 9000 сом. Булчу? 7500 сом 30 литр. 7500 30 литрлик. Түшүнүктүү.
Bul жакта дагы аристондор бар экен, булар кухондойлор а көбүнчөсү. Булар кухондойлор. Бул 10 литрлик окшойт а? 8 литр. 8 литрби? 4000 сом экен а? Ага. Үстүнкүсү 10. 10 литрлик 4000 сом. 4500 сом мына Авина 15 литр. 500 сом эле айырмасы бар экен. Бул итальянский болчу. Итальянский. Аристон 7000 сом ба? 15 литр экен а? 15 литр. Ага, мына 1800 сом бар. Медиа, бул кайсы жак? Италия. Казакстандык. Казакстан түшүнүктү. Так. Бул Аристон 50 литрлик ме? Белоруссияныкы. Белоруссияныкы. Бул канча болуп атат? Бул 7000 сом берет. 7000 сомдон бере беребиз атат. Аристон 80 литрлик 11000 сом деп турат. Аристон мындай толук широкий 50 литр 8000 сомдон. Термекс канча болуп атат? 7000 сом. 50 литр а? Алда. Түшүнүктү. Бул 80 литр Аристон 9000 сомдон. Арты мындай стальной демек покрытие менен экен. 7800 сом 80 литр. Мындай бул градусниги да? Ооба, градус. Градусниги түшүнүктү. Анткени табактарыбыз бар. Табактар? Табак. 400 квадратный бар. Аристон. Булар булар өтө эле чоңго дейм да. 80 литр эле. 80 литрби? Ооба. Үйдө деле колдонсо боло береби? Ооба, үй колдонобу. Канча болуп атат баасы? 19000 сом. Аристон фирмасы экен да? Итальянский дейт. Автомусу 13000 сом турат. Ошонкусу 13000 сомдон. Бул түз көзү дагы болот, жатыр көзү дагы болот, эки түрдө иштейт. Вертикальный дагы, горизонтальный дагы. Түшүнүктүү, жакшы. Эми дагы бир кызык маалыматтар аз жайдын аптаптуу күндөрүндө салкын абада отурам десеңиздер, могу кондиционерлерди дагы колдонуп рахат алып отурсаңыздар болот. Ушулардын бааларын билип кетели. Аукс фирмасы экен а. Мына технический жактары. Бул так канча метр квадратка? 75 жетимиш беш. Чоң эле экен да. Үстү дагы 75 экен. Мо чакан болуп дагы 75 метр квадратка кете берет экен да. Баасы канча болуп атат экен? 56000 сомдон. 56000 сомдон. Анан кийин эми бул баякы 75 метр квадрат болгон мындай бир эле помещенияга эле кетет да, же баягы бөлүп койсо дагы боло береби? Жок, основной бир помещение. Бир эле помещение. Анча муздак бирбейт да, баарыбир. Бөлүнгөндө болбой калат да, анча муздак бербей калат экен. Бир комнатка караштым. Но Samsung бул оригиналбы же кандай? Жок, оригинал болсо сборка китайский бул. Сборка кытайдыкы дейт, 25000 сом экен. 25 метр квадрат. Ушуларды эми колдонсок болот экен. 25000 гри деп койгонбу? 30000 сомдон. Бул 35 метр квадрат. Жогорудагы бул кайсы фирманыкы экен? Гри экен. 51 метр квадрат 41000 сом. Кийин бул 25 метр квадрат 20000 сом дейт го, аукс фирмасы экен. Буларда канча гарантия бар? Гарантия 3 жыл бар. 3 жылбы? Жакшы экен. Полный гарантия 2 жылда бесплатный сервис. Экинчи жылдан баштап 3 жылга чейин бесплатный сервис деп атат. Могу 35 метр квадратка Бекко фирмасынан 24500 сом. Жана мына кара дизайнда экен а, стеклянный окшойт а. Аукс фирмасы 25 метр квадрат 23000 сом. Мо Samsung деле кандай? Анын өзү инвертор мотор, алар өзү 35000 сом берет. Бул оригинал окшойт а? Ооба, оригинал. Оригиналы канча метр квадратка? 25 квадрат метр 35000 сом. Инвертор мотор. Булар токтун лигировка кылат, ток түшкөсө дагы иштей берет булар. Анан кийин 5 сомду тихо иштейт. Инвертордун мотору дейт, баягы ток түшүп кеткенде токтун напряжениясы ойносо дагы немеле өзү регулировкалы берет экен. Жакшы, жакшы. Рахмат сизге маалымат бергениңиз үчүн. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр ушул накта өзүңүздүн темир тулпарыңыздарга керек болгон дагы бир буюмдарды саткан дүкөнгө келдим. Бул жакта унаалардын магнитолалары жана сабвуферлерди сатат экен. Азыр ушуларга токтолуп сиздерге көрсөтүп кетейли. Мо колонкалар экен а.
Kança som bolu otat eken? 80 wattı eken? Bankalar en azından 600 somdan başlat. 600 somdan başlat eken. Aha. Bu magnetolalar çı? Magnetofonlar en azından 600 somdan başlat. 600 somdan başlat. Kaçınızsınız o şunda? 600 som. No kogu. 600 somluklar mı lan? Bez radyatör bolu. Ha, bez radyatör deyit. Bluetooth flash kartı 103 eken. Bluetooth USB. Flash karta tüşöt eken, Bluetooth'da var eken de jakşı. Birok bu jağında bayağı radiatora jok eken. Isıp ketişi mümkün. Köp napırjeniye men koldonsa. Bu jak по-моему radiator var eken ha bunda. Bu kança bolup kalat? 800 som, 750 somga da berip beresiz dep atat. Ошол эле USB AUX radiomдору tüşöt eken. Кийинки магнитофондор канча болот экен? 1200 сомдон. Булар деле Bluetooth неме экен да? Флеш карта, AUX тары дагы бар экен. Бул не? Радиатор бар да? Бардыгында бар. Бардыгында радиатор бар экен. 600 сомдон 800 сомдукта без радиатор. 600 сом менен 800 сомдукта без радиатор дейт. Анан кийин мындай задний витке кадала турган мониторлор. Бул канча болуп атат монитор? Задний вид мониторлор 1000 сомдон башталып көтөрүлөт. 1000 сомдон башталат экен дагы көтөрүлө берет деп атат. Баягы сенсорный болот, сенсорныйлар кымбатыраак болот да алар, а? Флеш карта түшөт. Түшө турган, түшпөй турган болот деп атат. Дагы эмнени көрсөтөт? Сабвуферлер канча болуп атат? Азыр сабвуферлер өзүнөн жок, 8,5 миңден сатылган ашып. Эң жогорудагы, ал жөн эле коробкалар эле экен да? Ооба, түгөндүк. Азыр мындай жакындатып көрсөтүп коеюн. Ушулар 8,5 000 сомдон сатылган беле? Ооба. Ага. Усилитель өзүндө бар да алар даяр, а? Айтмакчы, могу камералар канча болуп атат задний витке? Регистратордун камерасы болот, 400 сомдон сатылат. Видео регистратордуку? Ооба, задний камерасы. Немечи жөн түшпөйбү? Жок, совпадает, регистраторго совпадает кыла турган болот, кубай турган болот. Ошого регистраторду кошконча келсе биякта кесилип салып. Бул сигнализациялар да барбы дейм да? Жок, сигнализациялар азыр түгөндү, өзү бар. Түгөндү. Түгөнүп калдыбы? LED лампалар экен, булар канча болуп атат? 650 сом, 750 сом, разница. 650 сом, 750 сом дейт. Камера. Мынандай камера бар экен. Ошол мониторго улап туруп эле койсо түшө берет экен. 750 сом экен, а? 750 сом дейт. Видео регистраторлор канча болуп атат? Регистраторлор 650 сомдон башталып көтөрүлөт. 650 сомдон башталат экен эң арзаны. 1,5 000 сомдук болот. Задний передний задний камерасы менен болот. 1,5 000 мынабы? Ооба, задний передний камерасы менен болот. Задний передний камералар менен деп атат. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей кир жуугуч машина жана муздаткыч саткан жерге келдик. Мында караганда кыйла эле ассортименттери бар, товарлар көп эле экен бул точканын. Биринчи могу жакыныраак кир жуугуч машинадан баштайлы. LG так инвертордук моторбу? 7 килограмм экен, 10 жылга кепилдиги менен. Сенсорный дейт. 27300 сом. Бул дагы Samsung экен, а? Инвертордун мотору менен 8 килограмм. Мынакей могу жеринде дисплей да бар экен. Тосулуп турат. Бул канча болуп атат? 28 000. Эко бабл функциясы да бар экен, а? Эко бабл деген баягы майда көбүктөрдү чыгарып берип, жумшак жууйт да, анча неме кылбастан баягы буюмдарды, кийимдерди. Кийинкиси LG. Бул да инвертор экен экен, а, мотору. 6 килограмм. Бул канча болуп атат? 19,5. 6,5. Бул канча болуп атат? 20 800 сомдон. Кийин мына дизайны да кичине башка жакшыраак экен. 8,5 килограмм. 35 500 сом. Муну да LG? Ооба. Ушундай эле экен, а? Ошол эле дизайнда эле экен. Ага. Да, мына Samsung, а? Жок. Бул Samsung по.
Samsung 7 kilalık. 7 kilogramdık. 27 min. Инвертердік мотор бұлдағы. Мұнай без инвертер оқшайды. 6 килограмм бұл арзанырақ болыш керек, а? 19700. Бірақ автомат. Автомат. Индезитті көрелі. Индезит. Россиян сборкасы бұл? 6 килограмм. Мотор ғана инвертер бұл? Жөнекөй бұл? Жөнекөй. Жөнекөй екен. Бұл қанша дедің? 15,5 мың сом. Дағы қайсы, арзанырағы қайсыл бар дағы? Арзанырағы ошо индезит бар. Индезит. 15,5 мыңден башталат кенде. Гарантия бар ба ошоларға? Гарантия бар ба, береміз. Қанша? 3 жылдан 10 жылға чейін. 3 жылдан 10 жылға чейін. Жақсы. Еми мұзатқыштарға өтелік. Мынандай морозильнигі бөлек. Дух камерный болды деп қой ошонда. Мына кичи ушундай. Үстү морозильник, астын холодильник. Түшүнүктү. Канча литрлик бул? Бул литри 12 литри жазбап. Жазбап ба? Ага. 21200 сом. 21200 сом. Мен бая бир 150 литр чыкса керек. Мен морозильниге кошулбаганда. Кийин Атлант деген фирма. Бул Атлант Россиябы? Ооба, Россия. Россия мына ички дизайны. Могу жеринде регулировкалат кет музаткычы. Морозильниги да чоң мына. Чоң ана мындан да бокстар менен экен. Жакшы. Көп мындай азык түлүк салса деле болот экен. Бул канча болуп атат? Бул 26700. 26700. Канча литр экен? Мына литр канча да? Литрине бак кагаз масштабын. Кагазында так, кийинкиси эме эле анда убара деле болбойт, туруп бериңиздер. Мында баасын эле айтып турсаңыз болот эми. Эгер кызык болуп калса, азыр мен ушул точканын видеонун акырында айта кетем номерлерин. Толук звонить этип, телефон чалып силердин суроо болсо болот, а? Индезит холодильник. Морозильниги астыда экен, мындай эки бокстуу. Бул канча болуп атат? 20400. 20400 сомдон. Ага. Ошол эле анан кийин мына чоңураак кыйла эле чоң экен могу индезиттин. Бул 25,5 миң. 25,5 миң сом. Неме баягы нофрост деп коет го, бул нофрост эмеспи? Нофрост. Нофрост. Мынакей морозильниги да чоң. Эми нофростко өтөлү мынакей. Нофрост деген бул баягы эритип отурбайсыздар, а? Бул шамал менен неме болуп турат? Кар болуп мындай уюлуп калбайт экен. Мынакей моундай жактардан шамал уруп турат, муздак жен өзү эле. Ошону нофрост деп коет. 26600 сом. Жакшы эле. Так, андан кийинкиси бирусалар бар экен, а? 210. Бул дагы бул жактан ачылабы? Бул канча болуп атат экен? Бул 28 миң. 28 миң. Ошондой эле мындай кызыл, кара түстөгү бар экен, а? Ооба, цветтери алма фарк кылат. Мына 30 миң сом. 30 миң сомдон. Бул 29 миң. 29 миң. А, кызыл кымбатыраак болот экен да? А так технический характеристикалар бирдей эле, а? Түшүнүктүү. Анан мына дагы бир башкача экен, а? Стальной окшош дейин десем, бирок серый свет эле экен. Бул 24700. 24700. Түшүнүктүү. Эми ушундай болуп кете берет экен. 26 миң. 26 миң. Моосу. 24400. 24400. 22 миң. 22 миң. Бирусалар арзаныраак келет экен, а? Эң арзаны 20700. 20700. Бирок гарантиясы менен бересиңер, а? Гарантиясы менен. Түшүнүктүү. Эми бул жакта газ плита, газ электро экен, а мына? Ооба, эки газ, эки ток. Ферри дегенби? Ферри. Так. Бул 3 ток, 1 газ экен, а? Ооба. Ага. Духовкасы дагы бар. Эки газ, эки ток. А, эки газ, эки ток бар. Кресин экен, бул дептери тосуп алыптыр. Түшүнүктүү. Бунун баасы канча болуп атат? Булар
15.200 сомдан. Терисі бар, қызылы бар. Бұл шындайлы рассветкалар бар екен, да? Бар, қарасы бар, төрт рассветкасы бар. Аха. Балалар бірдейлі? Бірдей баласы. Бірдей екен. А, айтмақшы, вытяжка? Вытяжка 3700 сомдан. 3700 сомдан бірдейлі екен, да? Турецкий екен. 3 жыл гарантиясы. 25 ваттқа 3 жыл гарантиясы мен екен. Аха. Яқтанмалар бар. Бұл 13600 сом, итимат. Итимат деген 13600 сом. Бұларды қандай, көздері қандай? Бұл бізде, мына. Газ, анан кейін электрический. О, газ, мына электрический. Мына қызылы бар. О, Ханза деген Германияның көлі? О, Самместе іштеген. Саммесін, Турциядан шықса керек, а, бұл? Бұл қанша болды ода? 12700 сомнан. А, мыналарда көбүнчө керек боло тургандар мешталар. Булар российскийлер. Аха, канча болуп атат? 1600 сом. 1600 сом. Мыналары 1400 сом. 1400 сом. Эки көзү? Ооба, булар 2300 сом. 2300 сом. Мешта деген. Анан мырт сан дегенби? Ооба, булар 13000. 13000 сом. 3 жыл гарантиясы. Турецкий 3 жыл гарантиясы менен дейт. Но пол автоматтарда силер караштуу? Авангард деген, а? Мына российский 6.5 кило. 6.5 кило российский дейт. 6950 сом. Авангард. Авангард. Булар 7100. 7100 сом. Булар 7400 сом. 7400 сом. Мынолар да 7400 сом, а? 7 килограмм, ой, 7 килограмм 200 грамм экен. Түшүнүктү. Киргизия бар. Во, Киргизия деп койлосуңу? Ооба, өзүбүз эски Киргизия бар. Ушул дагы деле сакталган ба? Бар, бар. Же аз жаңылар чыгабы? Чыгып атат. Чыгып атабы? Бул кайсы, о, Бишкек жактан келеби? Жок, ошо Оштобу, Бишкектен чыгарылат. А, Ошто же Бишкектен де. Кенде. А бунун баасы канча болуп атат? Бунун баасы 2800 сом. 2800 сом. Канча литр буга? Бул? Бул где-то 50 литр батат. 50 литрли батат дейт. Суу. 3 килолук. 3 килограммдык. 3900 сомдан. Мына бар 8.5 кило. 8.5 килограмм. 6950 сом. Ренова. Бул да Россиянын көлү. Россиянын көлү. Жакшы. Мына жакта морозильниктер бар. Морозильниктерди деле көрсөтүп коёрабыз. 3 жыл кепилдиги менен. Ооба. Мынакей. Россиянык экен. Мына Брюса фирманыкы. Брюса фирма. Ага. 355 литр. 355 литр. Баасы? 25300. 25300. Кийинкиси бул башка фирма окшойт, а? Буям ама российский. Крафт деген. Крафт деген. Буям 290 литр. 290. 3 жыл гарантиясы менен. 24200. 24200. Брюссельдин кичинес 200 литрлик. 200 литрлик. 19.5. Россия 3 жыл гарантиясы менен. Мына жакта муздаткыч регулировкаласа болот экен. Жакшы, жакшы. Анан айтмакчы. Мына кир жайганга сушилкалар 1100 сомдон экен, а? Ооба. Анан 1000 сомдугу да бар экен ушундай. Анан гладилка, а? Мындайлар 1500 сомдон экен. Турецкий бар. Турецкий, российскийлер бар дейт. Түшүнүктүү, жакшы. Анан мына баягы кир салганга неме окшойт, а? Челектери же урналар бар. 115 сомдон экен, а? Ооба. Бул 145 сомдон. Жок. 1450. Бул немеси да? Ушу пачкасы, а? Ооба. Пачкасы 1150, 1450 сом экен. Биринчи сорту 1500, экинчи сорту 1450 сом. Түшүнүктү, түшүнүктү. Демесинде экинчи сорту баланат экен да анда? Ооба, биринчи сорт, экинчи сорт. Түшүнүктү, жакшы. Эми ушул түйүндүн байланыш номерин айта кетейин. Кошумча суроолор бар болсо, ошол сатуучулардан жооп алып аласыздар. Азыр бул жактан айтып коёт. Номериңерди айта кете бергиле?
777 00569 kançancı konteyner olup kalat? 39-cu konteyner de olup kalat. Bakı çoğun öyle yoldun. Birinci Katar'ı deydi. Hazır. Sırt tarafından da bundan da görsət koyayım. Bulcakta uşol bak, jaşbaldardın maşınaları, velosipedler satılat ha? İgruşunu. Anan giyin bulcak bolsa bayağı çoğun şu yolu karayı getirseğizler bol öyle. Tört köçe olup çıkart akırında. Bop dur, rahmat. İşinizlere iyi gelin.